Короче, мындай, кыздар, силер Канымды сууга алып чыгып бергиле. Сен алып чыгып берсең. Кой, мага болбойт. Койчу эми, сен алып чыга берсең. Көп талашпай болгула эми. Самара, эмне болуп атасың, классташ? Мейли, алып чыгып берейин. Балдар, эми машина маселесине келсек, сенин машинаң жок, болбойт. Э, давай сен мерсиң менен алып чыгалы, зайчик менен. Менин мерсимим куюшкан үзүлүп калган. Отурбай койбойбу. Сен андан коркпой эле кой, алып качып келгиле, мен өзүм бул жагына жооп берем. Кыздын барар жери күйөө дейт, отурат да, каяка бармак эле? Турат, турат. Олтурат да, олтурбай кайда бармак? Сен ала качып кетсе, отурат белең? Улан алып качып келсе, олтуруп эле калмак. Познакомьтесь, это моя подруга Аселя. Аселя. Меня зовут Фуркан будет. Взаимно. Беш бармак сюда принесем, да? Причем, причем группница, да? Да, мы одногруппницы. Один группа читаете, да? Кушайте, пожалуйста, здоровья для всех. Ребята, давайте жить дружно. Там всем жаз болсун, күз болсун, салабыз түз болсун. Арпа менен буудай бизге берсин кудай. Арпа менен жүгөрү, аман эсен жүрөлү, ден соолук беш, күлүп турган беш. Аселя сени тилек любит там. А я Наргизаны я люблю. Кел, анда ошол үчүн алалы. Кандай келдиң? Кыйналган Эжеңдер жокмун, кандай жакшы. жатышат? Жакшы, Кандай? салам Кир, кире айтышты. кой. Кыйналган жоксуңбу? Кыйналган жокмун, жакшы. А Мадина кайда? Билбейм, бир жактарга кетти окшойт. Ии, өлүгүңдү көрөйүн, баягы шпаналарына кошулуп дагы кеткен турбайбы ал кыз, кууратты го. Жорабексиңби сен, э? Кепкисине келе калат, Жорабек ушундай жигит болуп калдың, э? Эми мен сени адам кылам. Юрфак өткөзүп окутам сени. Бирөө сенин мышыңды пыш дебейт. Каалаганыңдай жашайсың. Акчаң барбы? Балмуздак жейсиңби? Жок, таксиге жетсе эле болду. Такси канча алат? 30 же 40 сом алса керек. 100 сомум бар. Давай Эриктикине барабыз, ал жакта бүгүн вечеринка болот, бийлеп, көңүл ачып келебиз. Тайэжем урушат да, экзамендерге да даярданышыбыз керек го. Ой, эмне, тайэжең дүрбү салып карап турат дейсиңби? Бас, кеттик, жүр. Куда, эми балдарыбыз качан келишет? Бул жактан биз жакшы жумуш сүйлөшүп коет элек. Айланайын. Тоодон ардын колу бошобосо, биякта суутуп коюптурбу. Мына биздин Сагындын тиякта татынакай мал жаны бар, оокат тиричилиги бар. Абыке, сен мени кечирип кой. Сиз да кечирип коюңуз. Мына азыркы жаштар шаарга качып жатышат. А тиякта жер айдалбай калды. Стоп. Ой, жайыттын баары ээн калды. Стоп. Ошондо мен эмне, кызымды жакында көрө албаймынбы? Эмне эле болуп атасың, укпадыңбы? Тоого чыгып кетишиптир, келишпейт экен эми. Эй, эмне болду? Байке, бул Анара эмес, бул башка кыз. Анара болбосо, ким бул? Асема бул. А кана Анара? Кокустук болуп калды, байке. Кокустук деген болбойт, билесиңби? Эгерде дагы бир жолу кыңк этип койсоңчу, бүктөп коем. Мага эмне, эмне болсоңор, ошо болгула. Ушинтип жүрө беребизби? Макияж кылдырыш керек, тоналкам түгөндү, маникюр кылдырыш керек. Ой, короче, көп болот, даже кийгенге көйнөк жок. Сен кичине 5 мүнөт унчукпай отура аласыңбы? Может, 10? Айланайын, болдучу, сайыла бербечи эми. Сайылган андай эмес, вообще башкача: көйнөк, макияж, педикюр. Эмне кыласың булардын баарын? Асманга көкөлөтүп ойнойм. Базар жок. Кайдагы базар, сенде мээ жок, билесиң, анан жүрөк. Ты лучше кондиционер включи, а то жарко. Кондер иштебей калган. Кондеруң иштебесе, оңдотуп албайсыңбы? Эми жете эле, айланайын, оңдотом. Кана, братка чал, оңдотуп аласың. И фреон куйдуруп ал, моторуң майың алмаштырып ал, ходовкаңды жасатасың. Шүмшүк, анын баарын сен кайдан билесиң? Ходовкамды ремонт кылдыргам. Машинаныкынбы? Анан эмне, өзүмдүкүн болмок беле? А фреондору каяктан келет? Америка, Франция, Бельгия. Базар жок, чалчы өзүнө. Мени кана брат кылып алдың го. Өчүрчү алдың музыкаңды, елки палки апп. Алло, кана, брат, эмне? Братан, срочно кондерди алмаштырып. Аялым жинди болуп баштады уже. Давай, кел. Хоп шеп, курсагым ачты го. Нормально отуруп турчу, алмаштырып алалы эми. Отурган отурам, жүрөгүм деп отурам, сен уже болбой калыптырсың. Жасай берейинби? Да, делай. Эмне керек, туугандар? Эки бала, туугандар. Сүйлөбөйсүңөрбү? Очередь албайсыңбы, чоң жигит? Очередь. Адам баласы бул дүйнөгө ыйлап келип, ыйлап кетет экен. Короче. Биз ошол ыйлап келген адам баласына ыйгарылган улуу сүйүү менен тосуп. Еще короче. Башка элдерден эмнебиз менен айырмаланып турабыз? Видухауз өңүбүз менен. Биз башка элдерден Еще айырылсак. короче. Сен сүйлөтөсүңбү? Сөздү бөлбөй жөнө турчу. Жок, биз ичебизби же ушунун философиясын угабызбы? Бул мугалим болсо эле эмне? Могулар мадыра баштар, автобус мектеп болуп калдабы? Десе, мен алкашмын, а бул аракты эмне? Күнөө.